Саламатсызбаңыз, кадырман теле көрүүчү, Таңкы радио бүгүнкү көрсөтүүсүн баштайт. Саламатсыздарбы? Бүгүнкү күнгө 12 декабрь демек, бул күнү өзгөчө дата деп айтсак болот. Дал ушул күнү 1928-жылы 12 декабрда кыргыз адабиятынын сыймыгы, ошол эле учурда дүйнөлүк масштабтагы жазуучу, кыргызды дүйнө элине таанытууда бегейсиз салымы чоң Чыңгыз Төрөкулович Айтматов төрөлгөн. Ошондой эле дал ушул күнү 1950-жылы 12 декабрда кыргыздын классикалык акыны, драматург, котормочу Алыкул Осмонов төрөлгөн. Демек, бүгүн мына ушундай эки инсандын, башкача айтканда, кыргыз адабиятынын өнүгүп өсүшүнө, кыргыз адабиятынын дүйнөлүк масштабка чыгуусуна өз салымын кошкон инсандардын төрөлгөн күнү. Андан сырткары дал ушул күнү бүгүн адабият күнү дагы белгиленет. Мына ошондуктан биз студияга атайын конок чакырганбыз. Бүгүн биздин студияда конокто Алыкул Осмонов атындагы музейдин жетекчиси, директору, Алыкул таануучу, өмүрүнүн 25 жылдан ашыгын ушул Алыкул таанууга жумшаган. Ошондой эле Айтматов академиясынын эл аралык коомдук журналистика боюнча академиги, андан сырткары Венгрия маданият министрлигинин Мажарстан маданияты үчүн медалынын ээси Памирбек Казыбаев бүгүн бизде конокто. Агай, саламатсызбы? Кутматтааыңыз менен студияга кош келиптирсиз. Рахмат. Сизди жөн жерден чакырган жокпуз. Анткени агай бүгүн эки ушундай эбегейсиз бир кыргыздын сыймыгы болгон инсандар жөнүндө сүйлөшүшүбүз керек. Болгондо дагы Чыңгыз Айтматов жөнүндө, Алыкул Осмонов жөнүндө, сиз болсо эки чыгармачыл инсанга тең баягы тиешеңиз бар инсансыз да. Ошон үчүн бүгүн сизди тандап чакыра алдык. Агай, эми сиз 25 жылдан бери өмүрүңүздү ушул Алыкул таанууга арнап келе жатасыз. Алыкул Осмоновдун үй музейинин ачылышына дагы сиздин салымыңыз чоң. Анан ушул 25 жыл аралыгында Алыкулду таанууга өмүрүңүздү арнап эмне таптыңыз? Эмнеге жетиштиңиз дегеним да, агай? Эмнеге жетиштим билбейм, эми баягы өзүм ойлоп коем, мына бүгүн Алыкулдун эскери күнү, каза болгон күнү деп атабыз. Анан ошого карата кандай иш болду? Мисалы, мен ойлодум, мына Шыршыбек Үмөтәлиев китеби турат. Бул киши биринчи жолу Алыкул таануу баштаган адам. Жанагы Аларчадагы эстерден тургуздуруп, анан китебин чыгарткан да. Анан ушул улуу адамдардын жолун улап, бул кишилердин баягы буямасы жетпей калган же убактысы болбой калган иштерин мындай урлантсак деген ойда. Анан эмне таптым? Мисалы, эми мурда айрым белгисиз болгон фактылар табылды. Мисалы, Алыкулдун 50-жылдагы Сталин сыйлыгы көрсөтүлгөн документтерин таптым. Андан кийин ал Москвадагы дайын издесек, мына өзүбүздүн эле Кыргызстанда жанагы 67-жылы Ленин комсомол сыйлыгы берилген да. Аделе кийин берилбептир, кагаз жүзүндө эле калыптыр. Аны табышында 23 жыл кетиптир. Бул жана Сталин сыйлыгын аныктаган 40 жылдан кийин да, ушундай болуп атат. Андан кийин жанагы Шаршембай тургузуп кеткен эстелигиде 97-жылы талкаланган. Аны кайра оңдош керек дегенде деп отуруп, ага да бир 17 жыл кетип атат да. Улам жылдар өзгөрдү экен ушундай. Анан эми өзүм ойлогонум эң негизгиси жанагы Алыкулдун үйүн сактап калганыбыз болду да. Себеби эгерде ошо учурунда биз маселе коюп, ошол жерде турган кишилерге үй алып бербегенде, ошол убакта Бишкек мэриясы Силаев болчу, мамлекеттик катчы Осмонов Ибраим, ошол убакта бийликтер биздин сунушту убагында колдогон үчүн ушундай болуп калды. Ошон үчүн мен ойлоп атам, Алыкулдун үйүн сактап калганыбыз. Анан экинчи жанагы сыйлыктар боюнча маалыматтарды тактаганым. Анан үчүнчүсү жанагы адабият жагынан алганда Жолборс терисин кийген баатыр деген котормосун мен баягы бир басмада иштеген агай айтты эле, сен жакшы кылып атасың, бирок эгерде чындап эле күйсөң, ушул Жолборс териси менен биринчи чыккан 40-жылдагын салыштырсаң депчи. Болуптур деп салыштырсак, чынында көп айырма чыкты. Жанагы дин жагынан, атеизм боюнча, анан интернационализм деген идеялар боюнча баягы эми аны айтсак узак болуп кетет. Кыскасы, ошол 40-жылда китеп кандай чыкса, кийинки басылмасын, мисалы ошол 2015-жылдан бери 2015-тен бери чыгып атат, мына 10-чу басылышы чыкты. Ошону жанагы Алыкулдун өзү кандай которсо, ошондой кылып келтирдик да. Анан бул жерден мага жардам берген Эрис Турсунов агай болду, атактуу котормочу Алыкулдун көрманы да. Ошол негизи, анан башка дагы айтса берсе көп нерсе болот. Агай, анан сиз көп жыл бою айтып жүрдүңүз, ушул Алыкул Осмоновдун үй музейинде чатырынан суу агат,
деп барбаган жериңиз калбады. Бардык теледенби, радиодонбу иши кылса кайсыл жерден айтууга мүмкүн болсо айтып жүрдүңүз. Эми азыр бул көйгөй жокпу? Эми ошо Алыкулдун көз жашы деп ойлоп койчумун да. Себеби биз мисалы мен 2000-жылдан баштап ошо музейдин баягы ээси катары болуп калдык. Анан спонсордо улам оңдоп аттык да. Бирок баягы эми 44-жылы салынган үй канча болсо эски экен да. Анан улам анан ошо 25 жылда тиги үйдү реставрация оңдоттук 2 жолучу. 2000-жыл, 2015. Анан бирок ошол убакта өзүм дагы анан келгендер дагы мындай демилге көтөргөн да. Тиги Фрунзенин музейинде кылып койбойсуңар, 2 кат болсун, анан тигиндей эмне депчи. Анан ошол менен биз мэрияга деле, андан жогору жакка деле маселе койгонбуз, бирок эч ким эч кандай көңүл бурган жок. Дагы шүгүр ошо үй жанагы болушунча сакталып калды. Анан эми быйыл мына 2024-жылы биздин жана Грузиядагы, анан Азербайжандагы мурдагы элчибиз Кайрат Осмоновичтин мындай жигердүүлүгү менен, анан биздин демилге менен, анан тиякта жана Бакуда Азербайжан президентинин демилгеси менен түзүлгөн баягы түрк маданий мурастарын колдоо деген фонд бар экен. Ошонун жетекчиси мына февраль айында келип Актоты Райымкулова деген да. Ошолордун жардамы менен бүт ошо реставрация болду, ичи тышы. Анан короосун да кеңейттик. Бирок короосун кеңейткенде дагы бир маселем бар, көкүрөктө калып калды. Мисалы жанында бир 10-15 сотук жер бош турган мурдачы. Анан ошол жерди кошуп туруп Алыкулдун сквери паркы болсун деген болсо, бирок ал жерде ээси бар экен деп анан ада болбой калды да. Бирок эми Аллага шүгүр, үй сакталып калды. Жанындагы анча-мынча короо жайын жасалганды. Анан тиги Бөкөнбаев көчөсүнө жол салынды да, жанагы берки участоктон алып туруп. Анан бу жерде мен таң калып атам. Мисалы Алыкулдун заманында ушу Жусуп Турусбеков болгон, Жоморт Бөкөнбаев болгон, Темиркул Үмөталиев, Калык Акиевтер да. Анан эми тагдырды карабайсың. Эми Алыкулдун үйү ошол ар жагында Бөкөнбаев көчөсү менен, тиягында Калык Акиев, анан биягында Жусуп Турусбеков көчө, анан бер жакта Үмөталиев. Баары кайрадан мындай Алыкул айткандай жол урушуу жолдор бар дегендей, ушу көчө боюнча да жол урушуп калды. Ушундай бир мындай жакшы нерсе экен да. Агай, анан бул жакта Алыкул ата журттун акыны, Алыкул Осмоновдун акындык эрдиги деген китептер турат. Бул китептерди сиздин демилгеңиз менен чыккан китептерби же кандай китеп? Ошол боюнча дагы кыскараак айтып бериңиз эми. Эми мына ата журт, Алыкул ата журттун акыны дегенде дагы Алыкул таануу илимий борбору бар. Жетекчи Асаналиев Замир деген доцент, БГУда мугалим. Ошол кишинин демилгеси менен башталган иш да. Бул мурдатан эле муну быйыл жана түрк мамлекеттеринин саммити болду. Ошого карата чыгарылды. Негизи бул китеп эме болмок да. 8 тилде чыкмак. Бирок жана саммитке катышкан 5 мамлекет болгондуктан бу жерде 5 тилде чыкты. Кыргызча, казакча, өзбекче, түркчө, азербайжан тилде. Ошо биринчи жолу моундай түрк тектеш тилдеринде чыгарып атат. Мурда болсо мындай эч кандай которулган эмес. Болгону казакчага 60-жылы толубайсынчы деген гана поэма чыккан. Калган бир да чыгарма биздин туугандардын тилине которгон эмес да. Мына быйыл ушундай чыгат. Анан буюрса бул китепти толуктап эмдиги жылы 110 жылдыгына карата жана Каракалпактыкын, уйгур тилинде, анан ал турмак мына Венгрия, Мажарстанда которуп берсе, ошол 8 тилдеги китеп жаңы басылат да. Анан бул китеп болсо мына Советбек Байгазиев дейт. Советбек Агаев. Советбек Агаев эми кыргыз эл жазуучусу. Биздин мисалы университетте окуткан Бектурсун Алымов деген ага бар болчу да. Ошол Бектурсун Алымов агайдын ордун баскан киши деп айтам. Керек болсо ал кишиден ашып кетти деген эч. Анан бул киши ошол акыркы мезгилде мындай илимпоздордон, ошо атайын баягы илим жагында жүргөндөрдөн мындай Алыкулду изилдеген кишилер жок болчу. Көбүнчө эле бизге окшогон көрөрмандары да. Анан бул киши ошо жакында айттым, Алыкул Осмоновдун акынды эрдиги деп китеп чыган. Анан ошо жанагы соңку мезгилде эмелерди. Анан бу жерде бир айтып кое турганым, бул китепти агай мага арнап коюптур да. Бул эмгекти белгилүү Алыкул таануучу Памирбек Казыбаев карнайм деп. Сонун экен агай. Бул ушума сыймыктуу да болуп атат, жоопкерчиликтүү да болуп атат да. Рахмат агай. Эми агай Чыңгыз Айтматовдун чыгармачылыгына өтөлү. Менин колумда Айтматовго Мажарстандын урмат сыйы деген китеп турат да. Бул китепти демек Венгер Республикасы чыгарган, Бул кандай китеп? Ооба. Муну Венгриянын биякта элчилиги бар да. Анан биздин Алыкул үй борбору менен иштешип, анан алар айтты, биз Венгриядагы Алыкул боюнча материалдарды алып келели, анан бияктан кыргызча которуп, анан кыргызча материалдарын кошуп чыгаралы депчи. Анан ошондон баягы тиги Венгриядагы бөлүмү, анан тиги Шекердеги үй музейи жөнүндөчү. Анан башка сүрөттөр да. Анан
эме кылып койдук. Мына мисалы венгрлер аябай барктайт экен Чыңгыз Айтматовду. Мына жакында эле кийинки мезгилде Будапешттин бир борборуна эмеде Айтматовдун скверин коюшту, эстелигин коюп атат. Эми анан да кеңейтебиз деп мынакей. Мына китептер ошо Чыңгыз Айтматовдун бир 12 китеби чыккан экен, ошо Венгриядагы мынакей. Мына. Ушул болду. Анан кийин ушундай сыймыктар менен айтып атышпайбы? Мисалы, кээ бирөөнүн Бул Венгрия элчилиги тарабынан чыгарылган плакатпы? Ооба, венгрлер ушу чыгарып берди. Кошо эме мына презентациясын өткөрдү бияктан. Мына бүт баарын катыштырды. Анан мындай деген пикирлер бар экен. Мисалы, бир Янош Ховаре деген мурдагы жана түрк кызматташынын чоңу мисалы Айтматов жалпылап алганда түрк дүйнөсүнүн Гомери жана Габриэль Гарсия Маркеси эмеспи деген ойго кетесиң дейт да. Мындай айтып атпайбы? Анан дагы бир үмүт айтат. Мына Айтматовдун ТВТ астында бүгүн бизге дүйнөлүк адабияттын нуру тийип турат. Анын ичинде мажар шооласы бар. Ал нур Бартоктун музыкасына окшогон мукам добушун ар кандай ыкма менен жаңыртып, жөнөкөй ноталарын эпикалык деңгээлге айлантууда дейт да. Сонун экен агай. Агай, эми Чыңгыз Айтматов менен сиздин чыгармачылыгыңыздын окшоштугу байланышы бар экен. Эмнеге дейсизби? Агай, мисалы 2006-жылы ошол Венгер Республикасына сиңирген эмгеги үчүн офицер крести ордени менен Чыңгыз Айтматов 2006-жылы сыйланган экен. Анан ошол эле Венгер Республикасына сиңирген эмгеги үчүн офицер крести сизде дагы жакаңызда кадалып турат да. Ооба. Сизге кандай болуп тийди, качан тийди, кандай эме бул медаль ошол боюнча айтып бербейсизби агай? Мисалы, мен ойлоп атам, мен Венгрия менен мурда эле көп кызыкчумун да. Анан 2004-жылдан баштап аябай мындай тыгыз иштешип калдык. Жанагы мисалы биздеги Ласло Месарош деген көчө бар го. Ал киши убагында бизге келип скульптура биринчи ачкан экен. Анан кийин ал киши жана тагдыры кыйын болуп 37 ДРПС болуп кеткен. Анан ошол киши боюнча да издеп жазып, анан негизи Венгрия менен кыргыздар баягы жакынбыз, тууганбыз деп тектешип жүрөбү. Ошол жагы болуп кетти. Анан кийин экинчи жагы баягы туугандык маселе. Мисалы, менин кызым Айда ошо 2000 канчанчы жылдары Венгрияга турмушка чыкты, ошол жакта окуп жүрүпчү. Анан ал негизи бирок мындай деп сүйүнүп коем да, албетте көп эле кыздар чыгып атат, башкалар бар. Бирок менин кызым чыкканы мындай адабиятка, маданиятка байланыштуу болгон. Себеби күйөө балам жанагы Давут Кара Шонфай өзү кыргызчаны суудай сүйлөйт. Кыргызчаны билет. Анан ага да мен айттым, Айтматовду которбойсуң деп. Анан Айтматовдун жанагы Чыңгызхан Акбултун которду, Кайрылып куштар келгенче дегенди которду. Андан тышкары баягы Бексултан Жакебайга түзүп кеткен Манастын мындай кыскартылган варианты деп коесуз. Ошондон 20 000 сап которду. Мунун баары тең ошо венгрлер өздөрүнүн демилгеси менен, өздөрүнүн каражаты менен чыгарып атат да. Анан ошого дагы биз мына жооп катары эми жок дегенде биякта тагдыры Кыргызстан менен байланышкан инсандар боюнча деп издеп жазып, анан жана Ласло Месарош, анан кийин тиги мына бизде Венгриянын ким Алмаши, Манас Европага биринчи болуп тааныткан ошолор сыяктуу. Андан башка Коңур Мандоку жөнүндө чыгарды. Кыскасы ушундай чыгармачыл байланыш болуп кетти. Ошондон улам 2004-жылы жана биринчи жолу Мандоку жөнүндө китеп чыгарганда ошондо мага жана медаль беришкен. Мажарстан маданияты үчүн. Андан бери да көптөгөн китептерди чыгардым, Айтматов боюнча башка китептер. Анан ошондон улам анан былтыр жанагы алардын алгыга окшогон классик акыны бар, Шандор Петефи дегенчи, баягы согушта окко чыккан. Ошол кишинин 200 жылдык болуп баягы мурдагы чыккан котормозун кайра чыгарып, тиги анан мурда орусчадан которулган да. Анан мында тиги күйөө балам айттым, бул кыргызчасы менен мажарчасын салышсыз, анан ошону чыгарып, ошондой болду. Анан ошондон улам кыскасы иширип бир 20 жылдык эмгегим жанагы Мажарстан маданиятына сиңирген эмгеги үчүн деген офицерлик крест деген орден бар экен. Ошондон алдым. Кайсыл жылы алдыңыз агай? Былтыр алдым да. Былтыр алдыңыз. Агайнан акыркы суроом, сиздин жакаңызда Чыңгыз Айтматовдагы бар орден крест турат, анан Алык Осмоновдун дагы сүрөтү чагылып турат. Эки алп инсанга тиешелүү орден медальдар тагынып алып турса, ал медалиңиз жөнүндө кыскача айтып берип коюңуз. Эмне деген медаль эле? Мунун тагдыры мындай дейм, Айтматов менен байланыштуу болуп калган мисалы мен мына 88-жылы Алыкул мектеп ачылып атат да. Анда жөн 68 мектеп болчу. Андан кийин биз Кыргызстан басмасынын коллективи сунуш кылып, Алыкул атындагы мектеп болуп калган да. Ошол Айтматов боюнча. Анан
Айтмат менен байланыш ошо болуп калды. Баягы мен алык ул таанууга мындай кызыгып бирөөдөрү кирип кетишим Чыңгыз Айтматов себепкер болуп калды. Жана изилдеп мисалы алык улду жөнүндө бир айткан бир эле сөзү бар да. Жанагы эме деген Фудзиямада Кадыртун деген спектакль ошондо айтат бир карманчы. Эми ушуга чейин алык улга тургузулган эстеликти мага коймок беле, кимге коймок эле дегенчи. Демек ошо бир сөз менен эле алык улдун ким экенин басым кылып атпайбы. Андан тышкары мына Чыңгыз Айтматов менен эме мына бүгүн адабият күнү болгондон кийин Ашым Жакбекти эстеп кетели. Теңир манастын авторучу. Анан алык Айтматтын ондогон чыгармаларын которгон. Мына ошондо мисалы мына Айтматов ошо мен Теңир манаска кириш сөз жазгам да Айтматтын атынанчы. Анан ал кишиге жибергенбиз. Ушуну карап бериңиз, оңдоп бериңиз. Анан бул киши негизи жакшы жазылыптыр, бирок эгерде убактысы болсо да анча-мынча оңдойт элем, бирок макулмун деп колун коюп берген мынакей. Люксембургтан жазган 10 август 94-жылда ошол Теңир манаска. Демек ушул жагынан да мындай иштешип калды. Анан баягы чыгармачылык жагынан мисалы жанагы Кайрып Куштар Эбенчиден аңгемесин мурда эч кандай ишке жарыяламаган. Аны мен Гран Пластикадан көчүрүп китепче кылып чыгарганбыз. Ушундай анан. Ага эми бүгүн адабият күнүнө карата кандай сиз катыша турган иш-чаралар бар? Тизмектеп айтып берип коюңуз, бизге бөлүнгөн убакыт соңуна чыгып калды. Эми бүгүн баягы адабият күнү экен, баягы адабият акын жазуучулардын баарын куттуктайбыз. Анан бүгүн эми Айтматов боюнча адабият жакта иш-чара болуп атат. Алык ул боюнча саат 11-де. Ал жака алык улдун көрөрмандары барып, жай башына Кур'ан окутуп, ырларын окуп ийиз. Андан кийин жана жаңы ачылган музейине барышат. Андан кийин саат 2-де тиги улуттук китепканада ал жерде дагы алык улду окуйбуз деген иш-чара болуп атат. Ушундай. Рахмат агай, атайын убактыңызды бөлүп таң эрте биздин телеканалга келип бергендиңиз үчүн, Чыңгыз Айтматов жөнүндө, Алыкул Осмонов жөнүндө билгениңизди, биз биле элек көп маалыматтарды айтып бердиңиз агай. Ыраазычылык билдирем. Сиз сыяктуу болуп ушул жаштардагы кыргыздын ушундай алып жазуучу акындарынын өмүр чыгармачылыгын, жашоосун изилдөөгө өмүрүн арнаган инсандар жаштардын арасында көп болсун деген аруу тилегибизди айтабыз агай. Рахмат агай. Кадырман телекөрүүчү, бүгүн бизде конокто Алыкул Осмонов атындагы музейдин жетекчиси, ошондой эле алып таануучу Алыкул Осмоновдун жашоосун, анын өмүр баянын изилдөөгө, башкача айтканда арнаган алыкул таануучу бүгүн бизде конокто Памирбек Казыбаев болду. Памир агайга биз болсо ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу телекөрүүчү, бизден алыстабай биз менен чогуу бирге болуп туруңуз. Анткени бүгүн бизде кийинки коногубуз дагы бар. Кийинки конок менен кайрадан баарлашабыз. Силерге